Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн 2025, 16-март, туугандар. Жалал Абад областы, Базар Коргон жылкы базарындабыз, ат базардабыз, туугандар. Бүгүн ушул жерде алынган, сатылган бааларды сурап билип беребиз. Кудай кааласа, мингич, тай аттарды, айгырларды, кудай кааласа. Сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңlar, туугандар. Биз ат базарды жакшы кылып айландырып, тартып көрсөтөбүз. Укам, ат канча? 100 000 сом. А жашы кандай болуп калат? 4 асый. Баасы 100 000 сом. А базар канча сурап атат? 87 сурап атабы? Базар 87 сурап атты ушул атты. Жакшы ат экен ама, ушул кой бага турган ат экен да, жыяныңар. Жоон, жолпу, пастак бойлуу экен. Ушу 500 000 кой деп азылдап айдап бага турган ат экен да, жаныбар, көчтүү ат экен өзү дагы. Сенин атың канча? 80 000 сом. 80 000 сом экен. Жашы эмне мунун? Жазга пишти экен. А, жакшы, кичине алдыга чыдай кой. Болду, болду, болду. Жазга пишти экен, 80 000 сом экен. Аба, бул канча? Болду, болду, кичине чыдай коеюнбу? Мына ат сатылган окшойт. Ат саттыңызбы же алдыңызбы? Ат элексиз. Канча деп атасыз? 95. 95 000 сом деп атасыз, а? 95 000 сом экен. Ат канча, дос? 95 кам бар. 95 000 сом ками бар экен. Болду, мынакей. Ат канча экен, аба? 105ке бербей атасызбы? 105 000 сомго бербей атыптыр. Ассаламу алейкум. Ат канча экен? 130. 130 000 сом, а? Мына ат яман жоон экен дей. Өзү белдеп ат экен өзү дагы. Жамбай, кандай, жакшымы? Канча болуп атышат? 122. 122ге бербей атабы ошондо? Мына келбек бербейт атта, берсе болот. Далдыр да кабло, э. Мына калдыр экен, а? 122 миңге бербейт ат, мына далдыр, э. Кеңирбаш булар, э, деген. Бериш керек эле бирок, а? Жакшы эле баа болуптур бирок. Яман күчтүү ат экен, а, бирок, а? Баскандар жорго экен да. А, жорго экен, а? Өзү дагы жоон жолуп экен, а? Сураңыз, бойдокпу? Канча болсо бересиз дүкам атты? Жакшы, рахмат. Сизби? Канча деп атасың өзү? 150 деп атасың, а? Коймалга кандай деп ойлойсуң, габылы? 150 деп атыптыр да, эми 130дарга берет экен да, значит, эми чамасы ушундай окшойт, 20 000 кам болсо, значит, бир 25ке берет экен да, 3000 калыптыр да. 3000 калыптыр, а? Бу бала өзү улак чапкыдайбы? Бала палбанга окшоп турат го. Же көрүнүш палбанбы же? Сураңыз, бабы. Таш палбанбы же? Интервью алып коелу палбандан. Алыңызчы, улак чабасыңбы, кандай деп. Ат каердики, укам? Норкен Ленинский. Жашы кандай мунун? Базар 122 сурап атышат. Молодец. Жашы кандай мунун? Таке улактарды жейт бу. Улактарга чабылган жакта чабылган. Өзүң улакчысыңбы? Кичине, кичине, а? Жакшы. Корпус палбандыкындай көрүнөт экен да. Туруштар. Таш палбан экен буягы. Болду, болду. Муну өзүнөн тартып коелу, а? Каерде алып атса да? Сурап атышабы? Неме менен сүттөйт эле. Ат канча экен, ака? 110 000 сом экен. Көк ат канча, ака? 150. 150 000 сом. Ака, канча болду ат? 105 болду. 105 000 сом. Сатылат. 105 000 сом болду, красавчик. Номерди айтып коюң, ака. Номер 71 менен. 92 0003. 105 000 сом болду. Мактаган өтпөйбүз. Ассалому алейкум. Атың жакшымы? Жакшы. Ат канча болду, ат? Жөн эле турасыз. 160 000. 200 000 сом кам. Ютубка чыгарасыз го? Сен да чыгарып коюн, а? Ана, ака, биз алып коюн. Номер кармасаң, ушу сен. 160. Здравствуйте. Калай келсин? Мына YouTube каналы. Кандай? Жакшы да. Ассаламу алейкум. Алейкум. Попрошайничает. Эле келгин. 180 сом берди. Тартып жүрөм, ака, ооба. Кайсын? Тартып коелу, ака. Сарынын канча баасы? А, онун аркы көрбү? Хан бал. Сараттын небереси. Хандынбы? Я эми баягы базарда жүргөн адам экен. Жазгы эки асы. Базарда жүргөн экенсиң. Кой 1.60. Базарды көрүп атабыз экен, көрүп туруп. Жок, мен көрсөм мында базар Сурагын десем көп айтасыз. 95 сурай бериңчи. Ооба. Ошонун атын небереси. Телефон номерди айтып, баасын айтып коюң анда, ака. 703 менен. 18 78 77. Жакын 220. 220. 200гө алганбыз. Көзүнө эмне болгон, ака? Көзүнө ошо алиги Нокенги Бүргөндүгө саткан кунандар менен жүрүп эмеге уруп алганбы? Шакпакка уруп алганбы? Көзү эч нерсе болбосо керек, ака? Жок, улакка чаап жүрүп. Шомойдон барабы, ака, улакка? Ишлейт. Жаныбар. Хаямоосу болуп калыптыр да бияк, ака. Нарак берактан тартып койчу. Буйтабанын атынан небереси экен да бул. Базардын күчтүүлөрү. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, кандай? Жакшысыңбы? Жакшы. Тулпардын Каталуучулары дейсизби? каталуучулары. Канча болуп атат бул, ака? Короче, 98 000 сом алды браша. Сургоюн экен. Курс нерсе? Линия сургоюн экен. 98 000ге. Сургоюн болду. 98 000ге алып. Эми пышты болуп атыр браша. Жазга пишти, а? Обей! Обей! Жөн. Негизи чоң ат болгон, чоң түшүп берет. Мына ат соода болуп атабы азыр? Ушул ат соода болуп атыптыр. Канчага соода болуп атат экен? 210 000гө дейт. Бербей эле. 210 000ге бербей атабы? 210 000ге сатылбай атты. Мына сарат эртең менен 130 000 соода болуп атабы эле, адашпасам. Турат канча болуп атат, турат? 200 ками бар. 200 ками бар. Данияр ака. Ассаламу алейкум. Каякта пулдарды көтөрүп жүрөсүз, аке? Баяке. Дубайдан келген эме болот. Хаямосунун баласы эмне болду, аке? Хаямосунун баласы багып атам. Бирок арык. Ал арык кармабаса эми болбойт экен. Ооба, курсук акча. Бул канча болуп атат? 87 бер. 87. Сизденби, аке? 87 берип атышат. Канчага бересиң? 90 тегерегине. Линия кандай, аке, бул же жөн эле? Мингиге жоош. Линиясы дейм. А, линия жок. Мындай элеби? Ооба, мындай эле. Линия жок. Детдом. А, болду. 87 000ге базар сурап атыптыр. Торчик канча экен, торчик? 220 деп атат, келми бар. 220 000 сом экен, а? Базар канча сурап атат, чулат? Базар пока сурай элек, дәм бар. Аларман аз дегенде. Данияр ака билет. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Атым бар эле. Аттын дадилдери биякта бар. Сарат канча экен, сарат? 130га бербейт ате. 130га бербейт ата, баягы тура эле айткан экен анда. Ак бозат канча, ак бозат? Актынан аппак экен да бул, а? Али интерес кылмагандарды көрсөтүп кой. Ат соода болуп атабы? Канчага сурап атасыз ушуну? 150 атат. 150 болуп атат. Жазга жаңасы экен. Жерде кашкат канча экен, жерде кашкат? 200 кам бар, а? Келер. Валейкум ассалам. Атпат алып келдиңерби же көргөнү келдиңер? Азаматтар. Ак тулпар деген. Акелер, ассаламу алейкум. Жакшы аттардан болсун, а? Айтканыңыз келсин. Кана ат тартып коелу. Канча болду? Көрбөскө үйдө көрбөстөн. А, жакшы. Ака. Ака март экен да, көрбөскө болсо. Майли. Баракасын берсин, жакшы аттардан болсун. Күрөң кашкабы, күрөң же? Башкасы жок экен, а? Канча болуп атат? 170 дейт. Ат канча экен? 140. Базар канча сурап атат? 98ге алып турмун аны. Пайда берсе сатат экен. 98 жакшы. Пайдасын берсе берем, сразу сатам. 98 000 сом болду. Аксур канча экен, аксур? Канча экен бу? 130 000 сом. Жок. Же кичине тартып коёюнбу? А. Жашы кандай экен бул жашы? Номерди айтып келе, номерди. Жашы эмне экен? Номерди айтпасак болбойт. Bunun yanına barış kaydı. Kaçtı canına. Kaç kaç. Bunu bu yaş Ne? Көк ат канча экен, көк ат? Российский номери экен. Көк ат канча? 150, 150. 150 000 сом. Базар канча сурап атат? Үкә, качпастан камерага тикке кара дейт го. 150ге болобу айттым. Омуй, 150ге чыгып кеттиби? Сен амали досуң айткандан окшойсуң сен дагы. Канчага? 125ке, жакшы. Каяка кеттик а? Жалал-Абадка кеттик. А алган адам күйбөйт мындан, же яман маза кылып минсе керек, а? Жорпор жок пышык кылып. Өз койбага тубалар. Кой малга пышкан ат экен да. Акам билиптир да, сезиптир да мунучу. Яман иш берет да мындай атчы. 125 000 сомго Жалал-Абадка кетти. Тукуру белдеп аткен өзү дагычы. Ооба, ооба. 125 000 сомго. Торат канча экен, торат? Бекерге берет. Бекерге берет? Ой. Ака, ат канча экен? Ат бирөөнү 110 деп атат, 95 берди. 110 деп атты, 95 000 базар сурап атты. Ака, канча болду бу красавчик? 150 кеми бар дейт. Салам алейкум. Жаңы асый. Жазга жаңы. Жаңы асый. 4 туяк аз экен. Жазга асый бу иштеп ушундай экен. Ака, кандайсыз? Сиздин ден соолуктарыңыз жакшыбы? Канча болду ат бу, ака? 110 000 сом, а? Жакшы. Мингич экен да, ака? Ака, бияка буруңчу. Мингичти. Канча болсо бересиз муну, ака? Расасан экен да бу? Номер айтып койбойсузбу, ака? Караң, ака, бирөө жаным кызыгып калса чалат да майланда. Номер айткысы келбейт окшойт акам. Минип албайбы татайын. Канчага сатылды? 98. 100. Ну, ат сатылды, а? Аласыңбы? Бул тез кабары. Бул 98 миң сомго сатылыптыр. Ак тулпар деген канал меники, тез кабар эмес. Адет. Күнүгө көрөбүз. Күнүгө чыгарып турсаң. Тарта бер, урлук ата бер. 98 миң сомго сатылыптыр ушул ат. Токтосоң кете экен. Сулуу го жаны, сулуу. Сулуу канча экен сулуу? Көкүрөк башка эле го, а? Канча? 130 миң сом. Базар канча сурап атат экен? Болуп калды. Биз чалганда укпай калган экен. Ассаламу алейкум. Өспүрүмдөр канчадан болуп атат экен? Болбойт деди. Сурап айтабы? Канчадан деп атасыз, аке? Канчадан деп атасыз? 90 миң 85. 90 миң 85 миңден деп атыптыр. Өспүрүмдөр канча экен, аке? 90 миң сомдон, а? Мен алсам деле сен чакырам. Алтын ясың. Ассаламу алейкум. Яш. Калласына эмне болду мунун? Сыртмак салган. Сыртмак салганда деген көзү жакшы эле экен, а? Канчадан болуп атат экен булар? 90дан адам кеми бар. 90 миңден деп атасың, а? 90 миң сомдон экен мынакей. Кайсыны канча сурап атат базар экен? Базар 70, 75 сураксы. Кайсы канчага сатылды, акелер? Жазат буну. Ат каршылса. Жаздыңбы? Ба, карагер сатылдыбы? 96га. Ал жакшы сатылыптыр. Жакыныраак туруп айт, колго тие турган. Бала деле бир жакшы эле сураптыр да. Носо да болуп атабы, аке? Ооба. Канчага сатып атат? 90га коюп берди. 90га коюп берди атат. Айтчы. Адилет, акча болуп кылып, 500. Адилет. Адилет, айтчы. 90дан түшүп бер деп сурап атыптыр ушуну. Аке, канча болду атат бул кашка? Кандайсың? 12 90 сурап атат. 95 деп атат. 98ге сурап атыптыр да. Жакшы базарыңыз берсин. Канча болду көк кашка? 67 кылды. 67ге базар сурап атат, а? 67 миң сомго базар сурап атат. Чавкар канча болду, аке? Жакшы өзүңүз. Эмне туура келбейт абы, аке? 67ге сатылды. Канча болду аке бу? 75 миң сом деп койду. 75 миң сом. Тынсың десең жакшы. Базар канча сурап атат? Базар сурай элек мынакей. Азыр ону акам кызыгып турат. Аке, миңге окшойт бул, а? Ооба, миң ичкинан. Красавчик канча болду аке? Красавчик. Ассаламу алейкум. 66 болду очу, 9 берип атса, 9, 60, 70 миң сом бер деп койду. 70 миң сом болсо берем деп. Өсө турган нерсе экен, а? Өсө турган нерсе. Майга бир жаш. 2000 бактым да мен. Жакшы. Көкөнүштү бир жыл. Карабай канча экен, ака? Канча деп атасыз? 80 деп атасыз. Жип саткан жака келе бер. Торч канча, торч? Көз жакшымы? Торчту 55ке беребиз экен. 55ке бере бересиң. Бунусу канча экен? Тору. 70 экен. Ойбой, 70 миң сом экен бар экен. Жаза кунан окшойт, а бул, а? Канчага болуп атат бул? 75 болуп. 75 миң сом. Булар союштар окшойт. Ака, канчадан болду булар? Алдыңызбы? Акам айткысы келбеди го чоңда. Булар канчадан болду, жаңы жип байланып калып турган? Ошого бей жакты тартам. Ассаламу алейкум. Канчадан болду бээлер? 80 миң. 80 миң сомдон. Ургачыбы? Ургач. Болсо 95. 95. 95 деп атасың да? Деп атабыз. Буларды 80ден. Булар 80ден. Базар канча сурап атат буларды? 76дан бербедим. 76 миң сомдон бербедиң. 80ден болсо берем. 80ден болсо бересиң. Булар союшка деле жарайт экен да? Ооба. Земдеги да. Майли, базарыңар. Муну алган экен анан бар. Даниш ака, бээ алып келдиңизби, ака? Жок. Бээ базардан эле чыкпай калдыңыз. Алайын дедим эле, ала албадым. Сомго кымбат эмеспи? Ака, кайсы бээ канчага соода болду? А оны бөлөкчө эме окшойт. Кара бие 130 сом. Оны эне балабы? Эне бала 130. 130га алды бирөө аны. Оны биени 160 деп түшпөйт. 130. Не канал? Ак тулпар деген канал. Үкөм, канчада атасың бээни? 120 миң сом. Мына бээ 130 миң сомго сатылыптыр. Кулуну менен. Кулуну ургач экен, короче. Жакшы, мына бээ канча болуптур? Билбейм, сол алды. Акелер, ассаламу алейкум. Бээ саттыңызбы же алдыңызбы? 95ке бербейт. Бербей атасыз 95ке? 95ке бербей аттыр мына. Жакшы, жакшы. 95 миң сомго. 95ке бербей атам дедиңизби, ака? Ба, боздоп аткан үчүн эмеспи? Жок, Силерби? Жемдеп турган да жем. Мына бээни 130 миң сомго бербей аттыр. 130 миң сом. Ава жактыбы, кайсы жакты? Мына сатылдыбы? Канчага? Кайсынысы? Канча болду ат булар? Мына досум, байтал тарттам. Канчадан булар? 90 миң сомдон, а? Салам алейкум. Кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Алтынбек меники. Муса ака. Кайдан болосуз? Аксыдан? Ачы. Ачыданбы? Видеодо ача бизди айтып койчу, баягы жашыл формачаны чапкан мен. Кочкортонордо ортодо туруп калам го. Болду, ооба. Канчадан булар? Берки 70 тартып, 60. Берки 70, наркы 60тан. Улаган бүттү эми, күздө баштан таанышабыз эми. Же барбы дагы? Кулундар канчадан болуп атат? Кулундар 53төн. 53 000 сомдон.